Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, баарыңыздардын 31-майыңыздар менен! Бүгүнкү чыгарылышыбызда соода саттык группасында эмне жаңылыктар болуп атат, сиздерге чыгарып берели. Ассалому алейкум, урматтуу «Базар баасы» каналынын көрүүчүлөр! Мына ушундай бука, сатыла турган букалар бар. Мына буканын, кашка буканын жашы 2 жаш, пулу 85 000. А мына болсо жанындагы 2,5 жаш, мунун акчасы, баасы 95 000. Урматтуу көрүүчүлөр, кимде ким бука издеген болсо, ушул букалар сатылат. Бул букалардын адреси: Жалпак Таш айыл өкмөтү, Киров айылы. Ушул букаларды алсаңыздар болот, союшка да даяр, 5 айдан бери жемде турат. Ошондой эле дагы мындан сырткары дагы төрт беш бука бар. Алуучулар болсо, дайыма эшик ачык. Ошондой эле «Базар баасы» каналын алып баруучу иниме дагы рахмат. Дайыма иштери ийгиликтүү болсун, дайыма ушу эл үчүн кызмат кылып жүрө беришине тилектешмин. Жылкы ала тургандар, мынау сиздер көрүп турган кара бээ менен боз бээ сатылат экен. Мына сүрөтүн көрүп алыңыздар, адресин, акчасын бул жактан. Ушул кара бээ бирди тууган былтыр, быйыл кысыр калды. Акчасы 80 000. Адрес: Ош областы, Папан айыл өкмөтү, Кара Сөгөт айылы. Ушул номурда чала берет, ушул WhatsApp бар ушул номурда. Адреси: Кара Суу району, Папан айылы. Астыдагы номерге чалып, байланышып, тагыраак маалыматты ошол жерден алсаңыздар болот. Мынау сиздер көрүп турган уйдун баасы 65 000 сом, кеми бар дейт. Видеосун сиздерге коюп берели. Баласы, биринчи баласы экен, баласы эркек. 4 литр, 5 литр сүтү бар экен. Биринчи баласы, төрт тиш болуптур. Салам алейкум. Алейкум салам. Адрес каякта? 51 000 берем, тууган, туура келсе бер дейт. Ассалому алейкум, жамаат, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Бул үй каякта экен, адреси каякта экен? Терек сатып алабыз. Ассаламу алейкум, кандайсыңар, жамаат? Козу кочкорлор бар, сындуу, 10 баш, аксыда болот, боло берет десеңиздер, сүрөтүн таштайын деп жибериптир. Нургазы кандай? Беде алабыз, туугандар. Ат алабыз, рабочийге 60ка чейин. 90 сомдон беде алам, болсо чалгыла. Кунажын торпоктор болсо жөнөткүлө Оштон. Ассаламу алейкум, жамаат. Ушул кунан сатылат. Баасы 55 000. Сурагыла, 55 000 баасы. Жалал Абадта турат. 55 000 сом дейт баасын. 55 000ден канча кам болот, братан? Сурай бергиле, бар кеми, нормальный кеми бар, сурагыла. 55 000 кеми бар. Биз сурасак, кечээ торпоктун эмесине окшобойсузбу сиз дагы эгасына? Кечээ жакшы берсе 17 000ден болсо, кайра төрттөн алам деп ошентип жазып туруп. Сурай бер десе, сураса ошентет экенсиңер. Ками канча бар, мындай айтып көрүңүзчү өзүңүз. Недам алам, сатам, ака. Ошого кала турган болсо, сүйлөшөлү. Медет, дайым эле группада жүрөсүң, караштырып туруп, окшотуп сурай бер. 55 000 дедим. Кунан. Туура келсе аласың, туура келбесе калат. Сурай бер, бизде көңүл бош. Базарды көрүп атасың. Ошо базарга карап туруп бере бер, өтө паска урба, өтө көтөрүрбө. Нормальный болуп тур. Ака, мен сурасам, ака, паска теппем, орто баа берем, ака. Таза 40 000 берсек кандай дейсиз, болобу? Өтө сонун бердиң. Сәл азыраак болуп калат. Жакын калдың. Братан, Залкар брат, ошого берсеңиз барайын. Болбосо жок, ака. Мен ам алам, ака, бирок кайра сатам, чыныгы сатам кайра. Сурай бер, баракелде, сениге сага кыла турган кылып берем. Сурачы. Жакшы сура. Жакшы сурады, жакшы сурады. Бергиле, ака, бериң. Братан, ошого бүтсө бер, ака, бүтсө бер. Базарды көрүп атабыз, ака, күндө кирип алып көрүп атабыз го, өзүңүз деле көрүп атасыз, ака. Кандай нерселер, кандай баа болуп атат, көрүп атасыз, ака. Базарда жүргөн адамсыз экенсиз. Алып сатар экенсиз, ака. Бер, ака, болсо. Аз болуп калат да, ука, Медет. Ичине кош берейин. Сага кала турган кылып берем. Андан ашканы мага болбой калат да, ака. Мен оюмдан чыгып турайын, сурасын адам, сурай турган адам болсо сурасын, ака. Менден ашыкча кылса, ака, сат, ака. Ассалому алейкум, жамаат, кандайсыздар? Кунанга өтө сонун акча берди, туугандар. Бер. Майдаланбады, өтө сонун берди. Беремиз, Залкар. Ооба, берди. Жакшы эле, жаман эмес. Аз-маз бар дагы. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Туугандар, ушул чоң кочкор сатылат. Төртүнчү тишин апрелдин аяктары жарган, апрелдерде. Ошол артындагы чоң кочкор сатылат. Эми гисар таза кандуу гисар эмес, бирок 70-80% гисар. Кочкор, Ош областы, Кара Суу району, Эркин айылы. Жданов. Канча сом? 22 кеми бар. Бул үчөөбү, бирөө чоңу. Салам, кандайсыңар? Эртең учкун мал базары иштейт бекен? Эки кичинеси канча сом? Кочкорго өтө эле кымбат сурапсың го, болушу канча дейт. Мына бул ат сатылат экен. Манасбек, бу кара ат канча экен, кара ат? Караңгыда тартсам кара атты. Сарайга киргизип алып тарткансың, эмне эле караң кирдиби же? Кочкор өтө эле кымбат сурапсың го. Болушу канча? Болушу 18 000. Экинчи кичинеси канча сом? 9000ден. Бул ат сатылабы же адашып жөнөтүп калган го атты? Ассалому алейкум, жамаат. Ушул ат сатылат, 75 000 камар, жаңасы. Адрес Бейжар. Сатыла турган болсо, мына сүрөттөн кийин эле айтып койсоңор, суратпай эле. Арык бакканга кой сата тургандар барбы? Жамаат, баягы айткан адамды таптым, болду, рахмат. Эмне болду, ошону сурап атабы, сурабай атабы, аке? Ойлондуңузбу, аке? Эмне болду, ошого бересизби? Медер, жок, ага, болбой калат, бере албайм, ага, сурай бер. Мунан кетти, уже Жалал Абадка кетти. Жана ошодон Оштон алып калсаңар болот эле, Жалал Абадка алып кеттик, болду. Салкар аке, мага кичине кала турган кылбайлыбы, аке? Жалал Абадтын кайсы жеринде деп аттыңыз? Дачада жашабайсызбы, аке, сиз? Жок, кунан дачага кетти. Мен өзүм Кара Дереде жашайм. Тай Жалал Абадтын өзүндө эле болот, базарга жакын уштабы, айылга кетпейм. Жалал Абадта турат. Бүгүн эртең клиент кылса сатылат, болбосо жайлап айдай берем 3-4 күндөн кийин. Ака, былтыры алганмын бир баласы мененчи, ака, бир уй. Короче, мына туушу, экинчи туушу болот, ака. Кысыр да быйыл. Неме кылбайлыбы, болсо алмашпайлыбы, ака? Ушунун базарын бербей атат. Мен өзүм Москвадамын, ака. Былтыр алгам. Баласы менен 52 000ге алгам, ака. Болсо ошого башма-баш кылбайлыбы, ака? Экини тууган кунажын. Кунажын эмес, уй. Гавна деле сала берсем анча. Кандай дейсиз, ака? Өзү деле ичип. Пайдасын таштайт, кысыр, семиз, семирип калган, ака, азыр. Мен айтам үйдөгүлөрдү, ака. Таштай бергиле ошол. 2000 акча магазинге 2 күн чыккан болсо түгөл. Уйду жөнөтчү, көрөйүнчү уйду. Баласы мененби өзү? Уюң кандай, чоңбу же кичинекейби? Ана уйду жиберчи, көрөйүнчү. Ака, бирокчу уй жалгыз, кысыр, ака. Акчаң болсо 1000 сом берип. Кызыл түстүү, ака. Экини тууган кунажын. Өтө чоң деп мактабайм, ака, өтө кичинекей деп мактабайм. Уй орто, ака. Азыр ырза майын менен турган уй, ака. Болсо алмашайлы, ака. Мен айтам үйдөгүлөрдү, ошону мага тартып жөнөтүп деп. Баласы эмес, кысыр, ака, быйылкы кысыр. Былтыр баласы менен алгам 50 000ге, 52 000ге. Дитиңиз, ака, 42ге барат экен, ака. Кичине кичине бар дегениңизге караганда 42ге барат экен, ака. Ошо ар айдын 25теринде. 42, 43, 44төргө кетет, ака. Сатсаңызчы, азыр семирип турган мал кетет, ака, өзүңүз билесиз. Коммуна услугасын төлөйбүз, 1000 сомдон тиет алып. Мен өзүм барып базарга иштейин десем, ака, жол ачылбай атат, ака. Өзүм базарда иштеп жүргөн баламын, тайпурушмун өзүм.